Бирөөгө, эгерде бирөөнүн нерсесин сурасаң, ал сага «Өзүмдүн нерсем, сындырып коесуң» деп кызганат. Бирөөнүн буюмун «Берип турчу» десең, «Жок, сен менин бирдемкени сындырып жана жыртып коесуң» дейт. Анан кийин мен болсо аларга «Бербесең, өлүп кет» деп кетип калам. Бизде үч кой коңгогон кыз бар да, анан ошолор кызганып беришти. «Мына ушул берип турчу» деп өткөндө сурап турсаң, «Жок, сен буну сындырып коесуң, сенин карандаштарың жаман» дейт. Бирөөнүн эмесин берип койсо, кызганат, «Бул меники, анда эртең бер» десе, эртең бере койсо кызганат. Кызганганда баягы достору эч нерсени бербей коет. Карандашты сураса, «Учун сындырасың» деп айта берет. Анан кийин болсо куштагычты сурасам, «Жок, мен бербейм, сен сындырып коесуң» дей берет. Эгер бир досунун китебин үйдө алып кетсе, анан кийин «Китебиңди ортого коюп турчу, мен да окуп алайын» десе, «Жок, койбойм» десе, ал кызгануу болот. Анан кийин досунун телефону жок же планшети жок болсо, компьютери жок болсо, «Компьютериңди ойноп турайынчы» десе, «Жок, меники, мен ойнойм» десе, ал да кызганчаак болот. Бир кошуналарыбыз бар да, анан бир кызы бар да, жок, бир нерсени алса, «Жок» дейт да.